Негизи эле кыз бала кандай сапаттарга ээ болуш керек? Эң негизгиси, кыз киши ата энеси тарбиялап өстүрүп, жакшы эле тарбияны берет да. Мисалы, ата энеси эч качан сен жаман бол деп айтпайт. Кыз кишиге текебердик, мындай тыржаңдаган, тигиндей мындай өтө көп нерсе жарашпайт да. Кыз киши, аял кишини Кудай Таалам назик кылып, сулуу кылып жараткан. Өзүнүн сулуулук сапатын, өзүнүн назик сапатын мындай жоготуп албаш керек да. Өтө эркектин сапатына кирип, мындай тыржаңдап, бийлеп сыйлеп эле, мындай өтө нерсеге кетип калган деле бул туура эмес. Кыз киши өзүнүн сулуулугу менен, ыйманы менен, баалуулугу менен, жөнөкөйлүгү менен кала турган болсо, бул эң негизги жакшы сапат. Себеп дегенде, келечекте ал эне боло турган нерсе да. Жигиттерди, кыздарды тарбиялай турган бир эне да бул. Ошого даярданыш керек. Мисалы, 18 жашка чыгып, 19 жашка чыгып бараткан кыздар, мисалы, азыркы учурда Тик Ток тартып, ар кандай мындай нерселерге барганы туура эмес го деп ойлойм да.